кариб аралдарын кыйраткан ирма бороону акшнын флорида штатына чабылды 5ін бешинчи баскычты көрсөткөн күшті шамал өткөн дем алыш күндөрү экинчи баскычка төмөндөгөнү менен адистердин айтымында кооптуулук дагы деле жогору бүгүнкү күндө ирма форт майерсти жалмап өтүп түндүк тараптагы тампа булоңун көздөй жылып баратат табият кырсыгы сокку урган аймактардагы тематикалык бактардан миңдеген жаныбарларды эвакуациялашты учурда флориданын баардык аймактарында президент тарабынан өзгөчө абал жарыяланып жабыркагандаргатез тез аранын ичинде гуманитардык жардам жеткирүү буйругу берилди штаттын үч миллиондогон тургундары электр жарыгысыз қалып, 120 жыйырма миңдей адам убактылуу жайларға көчүрүлдү Дағы 6 миллион тургунду эвакуациялоо зарылчылыгы бар учурда табият қырсығынан 3 киши каза болгону айтылууда